Ол Карыпбек деген палбан ошо Өзбекстандын палбаны болгонбу, Мырзабек ага? Карыбек аксакал ноокаттан болгон. Ноокаттан болгонбу? Аблаздын атасы болгон да, наркы көк немедеги Аблаз, Апшыр Атада. Өткөндө улак берген Аблаз аксакал. Жок, ал эмес, бул огул эмес. Андан наракта Нурлан деген эң кичинекей баласы бар, Апшыр сай бар го наркы, ошол жерден болгон Карыбек аксакал. Анан мен ону ошол жердин аксакалдарынан, ошо раистин оозунан укканмын да. Мен анда эле чаап турган маалым эле. Машалла, машалла. Легенда киши болгон ал. Кыргыздын сыймыгы болгон да Карыбек аксакал. Мына ошолордон эме болгон, ошо Аблаз акалар, ошо Нурландар. Азыр неберелери чаап атат Аблаз аканын балдары. Машалла. Ар бир палбанды ошондой сыйматын билиш керек да, сыймыктаныш керек. Бул эми, Мырзабек ага, ушул кайсы жылдары болуп калат ушул? Бул илгери эми биз анча неме боло элек маалда болгон да, биз жаш элек, ушу сенин балаңдай болсо керек эле ошол маалда. Карыбек аксакал чапкан маалдачы. Машалла. Мен ошол жакта Өзбекстандан уккам, мен бул аксакалды деле тааныбайт элем, кийин ошол жерден таанып, ошол жерден угуп, анан келип үйүнө барып, үйүндө Карыбек аксакал бир кой союп, бизди расам сыйлаган. Палбаным келип калсын деп аксакал.